Саламатсыздар, урматтуу бүгүнкү тегерек столдун катышуучулары. Мен бүгүн көрүп абдан сүйүнүп жатам да бир нерсеге. Себеп мен Садыр Нуркожоевичти 2011-жылдан бери колдоп, баягы колдоп келаткан жигиттердин биримин. Муну айткан себебим мындай да, 2012-жылы азыр көрүп алып, ушу элди көрүп алып аябай сүйүнүп жатам. 2012-жылы калп айтпасам 24-мартта Жалал Абадта Тел Тордуда чоң курултай болот. 15-20 миң катышкан. Туурабы? Ошондо мен айттым эле бир нерсени. Туугандар дедим, мен кыдырып жүрүп жаш активист болуп, айылдын патриот уул кызын көрдүм деп, райондун патриот уул кызын көрдүм, областтын патриот уул кызын көрдүм деп, бирок улуттун патриотун көргөн жокмун деп. Бүгүн айтат элем, бүгүн улуттун патриотун көрдүм. Ал Садыр Нуркожоевич Жапаров экен. Анан биз мындайда 2013 курул ЮПИГейт деп бизди куугунтуктады. Жанымда жүргөн Эрлан Өмүралиев сатты. Жөн эле, жок, бийликтин сценарийи. Мен да уюштуруучу жигиттердин бири болчумун. Мени алып барып ККМ камаганда Рахмат Мукар Шалтакович келип, менин адвокатым болуп 6 сааттын ичинде алып чыкты. Ошондо мен билгем, Садыр муну айткан себебим, Садыр Нуркожоевич Жапаровга мен дагы мен эми юристмин, бирок мен гражданский жагын бүткөн, баарыбыз юрист, уголовный, гражданский болуп бөлүнөт, туурабы? Анан ошондо айтты, сен Эрлан Өмүралиевдин айтып койчу деди тергөөчүлөр. Мен айтпайм дедим. Эмнеге айтам дедим. Түшүнүк жазып берди. Жазбайм, адвокатым келип эч нерсе кылбайм дедим. Мен юристмин дедим. Анан сага тышкы иштер министрлигине жумуш беребиз, акча беребиз, үй беребиз, сен айтып эле кой деди. Мен келе зор эмесмин дедим. Силерге жогорку кеңеш президент жумуш берет дедим. Анан бирөөнү күнөөлөп жазсаң, артынан жооп бересиң дедим. Баланча статья менен деп, туурабы? Мына адвокат агайлар отурат. Мен айта албайм. Бирөөнүн тагдырына балта чаба албайм. Аны барып агенттиңерге айтпа дедим. Анан ошондо акча сунуштайды $70 000. Аны мен коргоо комитетинен айттым. Алмаз Батырбеков төрага болчу, жогорку кеңештин коргоо комитети. Мен ошол кезде жогорку кеңеште жардамчы болуш үчүн бир депутатта. Эми аны атты айтып кереги жок. Анан мындай да, мен азыр айтабыз, ким күнөөлүү деп, эми биринчи эл өзүбүз күнөөлүүбүз. Туурабы? 30 жыл болду, 29 жыл болду мамлекет эффективдүү өкмөт келбеген үчүн, эффективсиз өкмөт бийлик келген үчүн, сабатсыздар келген үчүн, канадисттер да күнөөлүү эмес, Кытайың да күнөөлүү эмес, башка да күнөөлүү эмес. Өзүбүз күнөөлүүбүз. Гүлжигит Исаков туура айтты, Аким Токтомалиев агай туура айтты. Саясий ишти аралаштырыш керек деп. Гүлжигит айтты, Садыр Жапаров бул жерде бул эле тема эмес. Садыр Жапаров эмне үчүн камалды? Ал Кумтөрдү көтөрүп чыгып камалды. Маселе ушунда. Кумтөр жери Штамберди, Талдыбулак жана башка. Аны айтабыз, Атамбаевди мен Маңкуртта 3 күн камалгам. Бийликте турган кезинде жаш активист катары. Мен айтар элем, азыр президент, мындай да, президент баарын билет. Президент башкы командачы. Мен өкмөттө управделиямда иштешмин, мына кеттим жакында эле. Ошондо да айтып чыктым. Себеп тиги күнөөлүү, бул күнөөлүү дейбиз. Бийлик азыр сабатсыз. Парламент, мен 2 парламентти көрдүм. Мен саясатка аябай кызыгам. Саясат түшүнбөгөн кишилер деле саясат сүйлөй берет. Саясат сы деген тамганы түшүнбөй эле. Чын. Ар ким өзүнүн жумушун кылбай калды. Бакиевдин 2005-тен бери революциядан кийин 2-нин бирин агент кылып элди бири-бирине чабыштырып көнүп алышты. Бул туура эмес. Окуңуз. Эми мен мындай. Мен ошо бүгүн айтып баргым. Мен мындай да, туугандар, Кудайым буйрса биз баш көтөрүп, 2-күнү 2-мартта биз мындай адамды чыгарып, боштондук алып чыгып албасак, анда биз бирикпесек, кечирип койгула. Биз жоголобуз акыры. Биз адам болобузбу? Бүгүн мен чакырып конференция уюштуруп, эртең сен чакырып, бүрсүңү сен чакырып, келбей койсок бизге таарым жүрө беребизби? Жетишет. Бул мындай нерсе болбош керек. Анан туугандар, эми мыйзамдын чегинде дейбиз. Мен бир айтып өтпөй, мен туруп турган киши менен күрөшкүм келет. Мен дагы. Балким Кудай жаштын тилеген билет. Күзүндүкү парламентке кандай болсо да атсалышам. Келербиз биз дагы. Бирок кетип калган адам Акаевин да, Бакиевин да, Атамбаевин да сындабайм. Алар кайда жүрөт? Элдин баары билет, туурабы? Мындай да, азыр муну бир гана президент чече алмак. Эми мен ичим күйгөн мурунку бийликтин багында камалгандардан Садыр Нуркожоевич эле. Эмне үчүн чыгарбайт? Анан кайдагы райын сурап атабыз биз. Биз талап коюшубуз керек. Толку актасын. Эч кандай мунун күнөөсү жок экенин мен так билем. Ошол анан 2-мартта жалпы кыргыз элиме мен да кайрылам, келип колдоп барыңыздар мыйзам чегинде иш алып баралы. Антпесек жыргабайбыз.